В эфире прямое включение здания Национальной академии наук. Здравствуйте. О текущей деятельности конституционного совещания нам расскажут участники и руководитель секционной группы «Права и свободы человека и гражданина». Это доктор юридических наук, профессор Шерипов Нурлан Турганбекович, а также известный правозащитник, руководитель общественного совета Келечеке Джол Турсунбек Акун и общественный деятель Исеналиев Феркин Шаршенбекович. Напомню, что брифинг, кроме эфира телеканала ЛТ, можно посмотреть в эфире КТРК, Алатау 24, 5 канала, областных медиацентров и услышать на волнах ЛФМ и Кыргыз радиосу. Анамесен Нурлан Турганбекович, биринчи сөз сизде. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, саламатсыздар радиогармандар. Белле кеч керек, ушул биздин адам укуктары жана эркиндиктер секциясы абдан жигердүү иштеп атат. Көптөгөн сунуштар түшүп атат, бардык аймактардан түшүп атат, коомдук уюмдардан түшүп атат. Бизге келип өзүнүн жанагы сунуштарын баарын берип атышат. Анан бизде абдан талкуу кызуу жүрүп атат. Бизде талкууда ар бир конституциялык кеңеш менен мүчөсүнө сөз берилип атат. Андан сырткары биз тиешелүү мамлекеттик органдардын адистерди да чакырып атабыз, алардын да ой пикирин угуп атабыз. Абдан бир талаш тартыштуу маселелерди биз добуш берүү менен ушул дискуссиянын жолу менен биргеликте кеңешип мындай чечип алга жылып атабыз. Биле кетиш керек, ушул адам укуктары жана эркиндиктери боюнча биз дүйнөлүк практиканы эске алып, дүйнөнүн алдыңкы мамлекеттеринин конституциясын эске алып жана эл аралык адам укугу боюнча эл аралык стандарттарды эске алып бир топ демократиялык, бир топ алдыңкы укуктук ченемдерди биз сунуш кылдык жана бекиттик. Белле кетиш керек, мына биздин секцияда жана өзүңүз туура белгилегендей алдыңкы укук коргоочулар, алдыңкы юристтер, алдыңкы ушул адам укуктары жана эркиндиктери боюнча алдыңкы адистер иштеп атат. Мына белле кетсек, мына азыр айтылган Турсунбек акын, Эркин мырза, Али Мордонбек Мамасаидов, Билим мырза деген адвокаттарыбыз бар, Ирина Летова, Лейла Сыдыкова, Гүлмира Мамыткеримова сыяктуу инсандарыбыз бар. Биз ушул багытта азыр абдан иштер жүргүзүп атабыз. Биле кетиш керек, мындай бир жаңы дагы көп нормаларды киргиздик. Мисалы сөз эркиндигин коргоо боюнча биз аябай жакшы укуктук ченемдерди сунуш кылдык. Баса биле кетишибиз керек, биз ушул сөз эркиндигин жаңы мындай бир деңгээлге чыгарган бир жакшы укуктук ченем киргиздик. Эч ким адамдын ар намысын жана беделин жаманатты кылган же кемсинткен маалыматтарды тараткандыгы үчүн кылмыштык жазага тартылышы мүмкүн эмес деген абдан мындай бир жакшы норманы киргиздик. Абдан көп сын пикир, талаш тартыш айтылып атат, бирок биз ушул маалыматты алууда, таратууда жана жазууда биз ойлойбуз, бир да журналист, бир дагы жөнөкөй баардык Кыргыз Республикасынын жарандары ушул социалдык түйүндөрдөбү же массалык маалымат каражаттарындабы ушул жазган ой пикир үчүн кылмыш жоопкерчилигине тартылбаш керек деген ойдобуз. Өзгөчө башка адамдын баягы аброюна же ар намысына шек келтирди деген багытта кылмыш жоопкерчилигине тартылбаш керек деген мындай бир так норманы киргиздик. Биз ойлойбуз, бул сөз эркиндигине абдан мындай бир керектүү, мындай бир мыкты норма деген ой пикирдебиз. Андан сырткары мына билим берүү боюнча дагы абдан жакшы бир укуктук ченемди биз сунуш кылып бекиттик. Кыргыз Республикасынын ар бир жараны бекер баса белгилейм, бекер мектепке чейинки мектептик жана профессионалдык техникалык билим алууга укуктуу деп бекиттик. Себеп дегенде азыр өзгөчө могул бала бакчалар Кыргызстанда өтө чоң көйгөй, баардык айылдарда, шаарларда прокуратура азыр иш жүргүзүп ушул бала бакчаларды кайтаруу боюнча иш жүрүп атат. Бирок мамлекетте бул өтө чоң көйгөй болуп турат. Себеп дегенде бала бакчалар жетишпейт, бекер бала бакчалар жетишпейт, анан ата энелер айла жок жеке бала бакчаларга берип атышат, же болбосо өздөрү үйдө кармап атышат. Бул баланын өнүгүүсүнө зыян. Ошондуктан биз норма, принцип катары бекиттик. Мамлекет азыр дароо болбосо да келечекте ушул баардык Кыргызстандагы балдарга ушул бала бакчаларды, мектептерди жана профессионалдык техникалык окуу жайларды камсыз кылыш керек деген багытта бир аябай жакшы норманы бекиттик. Анан дагы бир акыркы, мен мындай үчүнчү бир биздин дагы бир маанилүү жаңы бекиткен норманы мен айта кетким келет. Кыргызстандагы социалдык коргоо боюнча жакшы норма болду. Бул Кыргызстандагы жөлөк пулдар жана пенсиялар жашоо минимумунун өлчөмүнө туура келиш керек деп, жашоо минимумуна тең келиш керек депчи. То есть азыркы убакта берилип аткан пенсиялар
жана жөлөк пулдардын деңгээли ошол жашоо минимумуна төп келиш керек деген норманы бекиттик. Бул дагы бул аябай жакшы норма. Албетте азыр кризистебиз, бюджетте кыйынчылыктар бар, бирок келечекте мамлекет ошол жөлөк пулдардын жана тиги пенсиялардын өлчөмүн ошол жашоо минимумуна теңеш керек. Мына ушундай бир маанилүү норманы бекиттик. Эми орусча кыскача. Уважаемые радиослушатели, уважаемые телезрители, секция прав человека, свобода гражданина работает очень активно, поступает очень много предложений с общественных объединений, с граждан. Мы каждое предложение рассматриваем комплексно, приглашаем специалистов с соответствующих государственных органов. И очень много интересных предложений поступает. Например, мы закрепили очень интересно, утвердили и предложили очень интересную норму, касающуюся защиты свободы слова. В частности, мы предложили норму о том, что каждый имеет право получать, распространять, хранить и использовать информацию свободно, во-первых. Во-вторых, мы закрепили очень интересную норму. Никто не может быть подвергнут уголовному наказанию за распространение информации, порочащей или унижающей честь и достоинство личности. Да, сейчас очень много нас критикуют, говорят, вы тем самым поощряете фейковые новости, поощряете тролли и так далее. Но если в средствах массовой информации, на интернет-сайте или в соцсетях кто-то расположил информацию, порочащую честь и достоинство другой личности, другая сторона может подать в гражданско-правовом порядке в судебные органы в качестве искового заявления. Но ни в коей мере за данную информацию гражданин не должен быть привлечен к уголовной ответственности, потому что это очень важное фундаментальное право получать и распространять информацию. Это очень важная норма, направленная на защиту свободы слова. Также хотелось бы отметить, что вот мы долго спорили и закрепили очень интересную норму в сфере образования. Каждый имеет право на образование, и причем мы закрепили очень интересную норму, что каждый гражданин Кыргызской Республики имеет право бесплатно получать дошкольное, школьное и профессионально-техническое образование. Потому что это очень важная норма. Сейчас садики, детские садики очень большая проблема, потому что, к сожалению, детских садиков не хватает, мест не хватает. Многие граждане вынуждены отдавать свои частные садики, а у кого денег нет, кто, к сожалению, своих детей держат дома. Ну, это очень такая социальная большая проблема. Но, тем не менее, государство должно стремиться. Государство должно вести государственную политику, чтобы строить, изыскивать средства, строить детские садики, школы и профессионально-технические колледжи. И самое главное, граждане могли получать бесплатно дошкольное, школьное и профессионально-техническое образование. Это очень-очень важная норма. Мы тоже вот предложили вот такую хорошую норму. Это является новеллой. И последнее новшество, которое я бы хотел бы отметить. У нас очень много таких новелл. Я останавливаюсь кратко только на самых важных. И что пенсии и социальные пособия не должны быть ниже прожиточного минимума. Вот тоже мы закрепили очень такую важную норму. Да, мы понимаем, сейчас в республиканском бюджете денег нет. Да, сейчас это большая проблема, концептуальная проблема. Сейчас невозможно сразу довести до прожиточного минимума. Но государство в перспективе обязано, на наш взгляд, довести пенсии и социальные пособия до прожиточного минимума. Спасибо. Дагы бир жолу саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио окуучулар, баарыңыздарга маалым. Бул Конституциялык кеңештин бизге сунушталган жаңы конституциянын долбоорун талкуулоодо көп жарандардан сунуштар, уюмдардан, жарандардан, атуулдардан сунуштар келип атат. Мына ошого өзүнчө көп көңүл буруп атат. Бирден бири чоң маселе деп эсептеген бул жарандык алуу, жарандык алгандан кийин ошо жарандык укуктарын пайдалануу деген, колдонуу деген чоң маселелер бар. Тилекке каршы биздин мамлекетте бүгүнкү күндө миңдеген ушу жарандыкты ала албаган атуулдар көп да. Анын ичинен баса белгилеп кетсек, ушу кыргыз улутундагы атуулдарыбыз жарандыкты алып, саясий, экономикалык жана жарандык укуктарын толук колдонууга акыс болуп турушат дагы, мүмкүнчүлүгү жок болуп турушат. Муну жакшыраак жалпы айтканда баарыңыздарга маалым, коңшулаш тажик мамлекетинен аларда баягы коомдук саясий акыбал курчуганда кээ бир биздин туугандар кыргыз улутунда алар деп айтыш керек ачык эле.
бул жака көчүп келген мажбур болушкан. Экинчи топ болсо, бул дагы бир эле коңшулас Өзбек Республикасында жашаган кыргыз улутуна катылдарыбыз. Ушул Кыргызстанды тарыхый мекенибиз деп мекендеп, ушул жерге келип, түбөлүк күчтөргө жашасак деген ой менен көчүп келгендер, жарандык алуу маселеси келгенде чоң кыйынчылыктарга дуушар болуп калабыз. Иштетилип аткан 2010-жылкы конституциянын беренесинде көрсөтүлүп атат. Эмнегедир ал жерде мындай жазылып калыптыр. Кыргызстандын чегинен тышкары жашаган кыргыз улутундагылар башка мамлекеттин жарандыгы болсо дагы кыргыздын жарандыгына укуктуу деп турат. Эмнегедир ушундай бекитилген. А биз маселе менен азыр мындайча айтканда таанышып калдык дегендей болбойт болуш керек. Бул чечилбей турган маселе бүгүн ушундай кырынан коюлуп атат. Кыргызстандын жеринде жашап аткан кыргыз улутундагылар жарандык ала албай калган учурлар. Бул конституциянын анан конституциядан кийинки конституциялык мыйзамдын анан ушул мыйзамды иш жүзүнө ашыра турган атайын мамлекеттик кызматтардын иштөө эрежелери менен дал келбестик болуп калып атат дагы. Ушундай дуушар болуп атат. Элестетсеңер канча миңдеген адамдар бүгүнкү күндө 16 жашка чыкканда паспортун ала албайт, паспортун ала албагандан кийин кийинки эле укуктарына ээ болбой калат. 18ке чыккандар мисалы үй бүлө 18ке чыккандар үй бүлө курса никеси катталбайт. Анан биз өзүбүз айтып атабыз, аскердик кызматты милдеттүү түрдө өтөш керек, аскердик кызматка бара албайт. Анан эң кызыктары бул саясий эң чоң укугубуз бул шайлоого катышаларга жатпайбы. Шайлаганга да, шайланганга да укугу жок болуп калып атат. Орто мектепти бүткөндөр болсо жогорку окуу жайынан өзүнүн билимин узартууга мүмкүнчүлүгү жок болуп калып атат. Ушундай бир чоң маселелер ушунга чейин чечилген эмес. Ошонун баарын эске алып бизге көп адамдар кайрылып атат. Алардын кандай десек ушунча бир бүгүнкү күнгө чейин болуп аткан мамлекеттин кылган мамилесине көңүлдөрү сууп калганы көрүнүп турат да. Кыргызча айтканда эле мындай өздөрүн ушул кыргыз жеринде өгөй баладай сезип калышыптыр. Бүгүнкү күндө дагы билесиздер Өзбекстандын ошо Тажикстандын катарында көптөгөн кыргыз улутундагы биздин эмес эми атылдар жашап атат. Ошолордун дагы ойлору бар да, ушул биз деле элге окшоп көчүп келип Кыргызстанда жашасак деген. Бирок мынандай мүчүлүштөр болуп аткандан кийин алардын ушул келе турган ойлору дагы кичине солгундап кичине токтоп калып атат. Бул болсо ушул биздеги болуп аткан мыйзамдардын анан мыйзам аткаруу эрежелердин дал келбестигинен канча деген адамдар жапа чегип атат. Ошон үчүн мына айтылган сөздөрдү эске алып туруп каралып аткан долбоорго сунуш киргизилип атат. Кыргыз элине таандык экенин далилдей турган ар бир деп атабыз, ар бир адам башка мамлекеттин жарандыгы болгонуна карабастан Кыргыз Республикасынын жарандыгын алганга жөнөкөйлөтүлгөн тартипте укуктуу деп ушундай атай киргиздик да. Эми ушул буюрса беренеге чейин конституция кабыл алынып ушул беренени иштетүү иретинде биздин тиешелүү ушул мамлекеттик кызматтар көңүл буруп жанагы кыйналып жүргөн элдин бир катмарына түздөн түз жардам берсе деген ойдобуз. Кененирээк маалымат алуу үчүн сөздү мурдагы акыйкатчы Турсунбек Акун агайыбызга берсек. Эми урматтуу журналисттер, биринчиден шарт түзүп бергениңиздер үчүн биз ыраазычылык билдиребиз уюштуруучуларга. Анан дагы экинчиден ошо менин коллегаларым сессиядагы жетекчибиз коллегалар айтып кетишти, мен бир өзгөртүүлөргө көп токтолбой жалпы сиздин сурооңузга жооп берейин. Биринчиден Кыргызстан Борбордук Азия мамлекеттериндеги адам укуктарын коргогон өлкө деп аталат. Өзүңөр билесиң, ушундай атка койгонбуз. Андан тышкары Кыргызстан Борбордук Азия мамлекеттериндеги демократиянын аралчасы деген атка койгонбуз. Бул дагы жөн эмес. Ошол кезде демократиялык уюм чыгып 90-жылдары ошонун дагы мүчөлөрүнүн бири катары биз чыгып ушу Борбордук Азия эмес СНГ мамлекеттеринин ичинен демократиянын туусун биринчилерден болуп көтөрүп чыккан адам биз бул Кыргызстан болгон да. Анан ошол Кыргызстанда демократиянын эң чоң эмеси эмне? Бул адам укугу да. Адам укугу, эркиндиги, жарандардын укугу. Мына ушул глава өзү 16-нчы статьядан азыр аракеттенип жаткан конституция 16 статьядан 59-нчу статьяга чейин берилген. 43 статья турат да.
Эми ушул өзүңөр билесиңер, мына бардык секциялардын бар мойнун алып атат. Азыр 3 секция болсо, биздин секция бар борбордук да, центральный, мындайча айтканда 43 статья биздин адам укугуна багышталган, эркиндигине жарандардын. Бул деген өзөгү да основасы. Эгер де биз адам укугу боюнча главаны мына бүткүл дүйнөлүк коомчулукка, эл аралык стандартка туура келтирип иштеп чыксак, туура иштеп чыксак, анда биз ушул конституциянын конфигурациясы ошого жараша түзүлөт. Жанагы конституциянын строительство, разделение власти дегендердин бардыгы ошого карата түзөт. Ошон үчүн биз мына Нурлан мырза баштап жетектеп, ушу биз тынбай иштеп атабыз да. Талаш тартыш эле эмес, усилен иштеп атабыз. Анан эми кемчиликтер кеткен, азыр жаңы редакциясында 24-нчү статьядан 50-нчү статьяга чейин берилген, бир 12-11 статьяны кыскартканга аракет кылган экен. Эми авторлорун биз билбейбиз. Эми балким депутаттарбы, ким экенин биз эметкен жокпуз, бирок адистер улам-улам келип атты. 21-12 статья кыскарып калган экен. Бирок азыр биз адам укугун коргогон өлкө, демократиялык өлкө, Кыргызстан бул атагы чыккан парламенттик өлкө катарында атагы чыккан. Ошон үчүн биз ушул толугу менен мына азыр бүгүн 9-нчу күн иштеп атабыз. 9 күндүн ичинде ушул статьялардын баардыгын баягы адам укугу декларациясы 2048-жылы 13 декабрда калган 48 негизинде эл аралык стандарттын негизинде бүт статьялардын баардыгын ордуна койдук. Туурабы? Негизинен койдук. Айрыкча мына Нурлан мырза төрөгө катып өзү дагы алып чыгып атат. Баягы унутулуп калган, бөлүнүп калган статьяларды алып келип, ордуна бүткүлө. Азыр бизде азыр эл аралык стандартка толугу менен туура келет. Мына бир эле пример катары айтайын. Кече ушул мурдагы депутат Шыкмаматов, Алмамбет Насырканович, анан Укушев деген юрист бар да. Алар ушул өзүнүн альтернативный вариантын алып келишкен экен кече. Алып келип, алар да күчтүү юристтер, доктор наук. Алып келип, кечке чейин, түшкө чейин ошону карадык. Алар дагы бир 40 ашуун статьяны алып келиптир адам укугу боюнча. Карап, анан аларды биз экзаменден өттүк да, чын айтканда, алар дагы күчтүү да. Анан бирок ошолордун берген сунуштарын баары өзгөртүп келген экен, кандай деп. Бир гана 43-нчү статьянын бири молодежный саясат, жаштардын саясаты боюнча гана эмеси Нурлан мырза экөөбүз өткөрдүк, эптеп атып, мындай күчтөп атып өткөрдүк. Башка эмелер өткөн жок. Анткени биз бүт маселени эл аралык стандартка туура келтирип караган экенбиз. Бир дагы адамдардын билим алуу укугу, эмгекке болгон укугу, мисалы эс алууга болгон укугу, ден соолукка болгон укугу, саламаттыгын оңдоо боюнча. Мындайча айтканда эс алуу бүт укуктардын баарын ордуна койдук да. Эми бул азыр жаңы иштелип чыкканда жанагы сындап атышпайбы бул баарын бузуп салышты, баягы диктатурага баратат, тигил андай эмес. Конечно, кемчиликтер кеткен, бирок ошонун баарын ордуна алып келип койдук. Эми бизде эмне эки нерсе бар биздин тоскоолдук. Биринчи правозащитный экспертиза дейт. Укук коргоочулар экспертиза кылган. Мына 90-нчу жылдан бери адам укугу главасы өзгөрүлбөй келет да бизде. Өзгөрүлгөн эмес. Эми ушуну кайрадан калыбына келтирдик, анан дагы жакшы нормаларды киргиздик, күчтөдүк. Наоборот, күчтөп, мисалы бир эле нерсе жана минимум боюнча айтып кетти, мамлекет көзөмөлгө турган болду. Анан жана көп адамдар сөө коюлбай жүрөт мисалы, туурабы? Келди атайын. Бир кишини атайын киши экен, өткөн парламент 3 жолу окуудан өткөрүптүр, андан кийин 2 окуудан өткөрүптүр. Ушул закон кирбей калган экен, биз мамлекеттин мойнуна жүктөп атабыз. Кандайдыр колунда 40 000, 50 000 төлөө эметкенден көрө мамлекет ошо алсын деп атабыз. Ошон үчүн биз карапайым адамдардын укугун коргогон конституцияга кылып алып келип атабыз да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул конституция эми эң негизгиси Венецианский комиссиянын эмесинен өткөн мурдагы редакциясычы, ошол эмеге алып келди азыр. Азыр эми бүт азыр кандай караса дагы буга өз бир претензия кыла турган эмеси жок да. Ошон үчүн мен ойлойм, сындагандар да жакшы. Бизге эгерде кимде ким адам укугу главасына келсе, мына андан тышкары мына моунча бир канча бир 30-40 арызды карадык. Мына бул киши төрөгө катары аягына чейин болуп бир арызды 3 саат 4 саат караганга чейин барып, мына ушунун бирок көбүнчөсү биз түшүндүрүп бергенден кийин эле кайра мен билбей калыптырмын, маалыматым жок экен, мыйзамдарды билетмин деп кетип атты, туурабы? А көбүнчөсүн биз кадимкидей кабыл алып, чечим чыгарып, статья кошуп бүт конкрет иштеп атабыз. Мен ойлойм, бул биринчи жолу мына мен тетиги 93-нчү жылдан бери ушул конституциянын кеңешиме катышып келатам. 90 баягы легендарный парламенттен бери катышып келатам. Бүт бирөөндө да калган жок. 10-нчу жылга да катышкам Текебаевдин эмесине дагы. Ошон үчүн мен азыр секция секционно бөлүнүп, конкреттүү эч кандай саясат менен алып урушпай, именно адам укугу боюнча ар бир статья боюнча иштеп атабыз. Ушундай да мен ойлойм. Мен ойлойм, бул жакшы элебе дейм да. Мүмкүн болсо айтып койсок болот. Уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, я думаю, что мы сейчас, знаете, Кыргызстан является островком демократии в странах Центральной Азии. Кыргызстан – это страна защиты прав человека. Поэтому мы должны, Кыргызская республика должна соответствовать международному признанию, которое весь мировое государство признали наш, как государство, демократическое государство. Поэтому права и свобода человека, гражданина – это основное право. Это называется основа Конституции, которая состоит из 43 статей.
от 16 по 59 статьи. Это главные статьи, главная глава Конституции. Это после этого, если мы хорошо разрабатываем вот эту главу «Свобода права человека», тогда остальные конституции, норма, конфигурация создается именно на базе глава «Свобода и защита прав человека». Поэтому я думаю, что эта статья, конечно, мы, конечно, из этой новой редакции примерно 10-12 статей были сокращены, они друг друга перемещены, соединены, мы все это отдельно выделили, все это восстановили многие. Добавили международные стандарты, переехали нам эксперты большие. Я думаю, что поэтому мы сейчас, вот наша редакция, новая редакция Конституции соответствует всему международному стандарту. Поэтому мы должны, начиная с 1993 года, наша Конституция вот, проходит экспертизу, правозащитную экспертизу, именно отдел права человека. И вот Венецианская комиссия тоже дала хорошее заключение. Я думаю, что теперь мы восстановили полное и добавили, прибавили, который соответствует международному стандарту именно по правам человека, если кратко. Рахмат, урматту телегөрүүчүлөр, урматту радио угармандар. Эгер сиздерде сунуштар болсо, мүмкүнчүлүктөн колдонуп биз кайрылып кеткибиз келет. Ошол коомдук уюмдарга, саясий партияларга, жарандарга, эгер адам укуктарын жана эркиндиктерин коргоо, адам укуктары жана эркиндиктерин жаңы деңгээлге чыгаруу боюнча өзүңүздөрдүн мындай бир жүйөлүү сунуштарыңыздар болсо, бизге келиңиздер. Мындай кагаз түрүндө сунуштарыңыздарды бериңиздер, биз сөзсүз карайбыз. Себеп дегенде бул маанилүү, азыр мындай бир абдан бир тарыхый жоопкерчиликтүү документтин үстүндө иштеп атабыз, ошондуктан өзүңүздөрдүн сунуштарыңыздар болсо, биз кубанычта болобуз. Уважаемые телезрители, радиослушатели, хотелось бы, пользуясь моментом, обратиться к вам. Если у вас есть хорошие предложения по совершенствованию прав и свобод человека гражданина, и если у вас есть хорошие идеи по продвижению прав и свобод человека и гражданина, пожалуйста, вы можете к нам прийти. Мы работаем каждый день, только в обязательном порядке, пожалуйста, в письменном виде. И сдайте нам, и, пожалуйста, выступите у нас на секции. Мы каждому человеку, каждому гражданину, который к нам приходит, мы даем возможность выступить. Мы обсуждаем, и более того, мы приглашаем специалистов с государственных органов, и только путем дискуссии решаем те или иные вопросы. Сегодня, например, было предложение, очень интересное предложение о сокращении 48 часов до 24 часов. Случай задержания для судебного решения и для избрания меры пресечения. Например, вот мы сегодня целый день спорили, завтра на утро пригласили специалистов с государственных органов, практиков, которые занимаются уголовным процессом, и хотим комплексно исследовать и, например, завтра принять решение. То есть это тоже такое было очень интересное предложение. Биз жөнөлө өзүбүз бир мисалы бири бизге сунуш менен келип атса, бири мына прожиточный минимум боюнча, мына ушу 48 саат боюнча, биз урматтуу телекөрүүчүлөр, биз жөнөлө чечип койгон жокпуз. Адистерди чакырып атабыз да, адистерди чакырып келген, адистердин пикирин угуп, анан бир күн кетирген убактыбыз болот бир маселеге. Булай анын адистердин пикирин уккандан биздин пикирлер дагы уже өзгөрүп атат да, өзгөрдү. Ошол эле прожиточный минимум боюнча сот защитадан турабы, эки адис келип 4 саат отурду. Анан алардын пикирин уккандан кийин анан биздин көз караштар өзгөрдү да. Ошон үчүн бул жерде адистерди угуш керек экен да, анан түрдүү көз карашты уккандан кийин анан бул да мисалы. Жок, белгилей кетиш керек. Мына эч ким соттун чечимисиз 48 сааттан ашык мөөнөттө кармалышы мүмкүн эмес деген аябай маанилүү конституцияда укуктук ченем бар. Азыр эч ким соттун чечимисиз 24 сааттан ашык кармала албайт деген сунуш түштү. Бул аябай маанилүү суроо, себеп дегенде түздөн түз адам укуктарын жана эркиндиктерин коргоого багытталган укуктук ченем, бирок баягы 24 саатта укук коргоо органдары маалыматтарды топтоп судьяга бардык тийиштүү далилдерди жеткире алабы, ал канча убакытты ээлейт жана башка ушул сыяктуу көп уюштуруу, каржы, укуктук маселелер чыгып атат. Анан ошондуктан эртең менен ушул тиешелүү мамлекеттик органдардан, коомдук уюмдардан биз өкүлдөрдү чакырдык. Ошол баардык адистерди угуп туруп, анан бир жүйөлүү жакшы чечим кабыл алсак деп, мисалы ар бир ошол укуктук ченемдин үстүндө иштеп атабыз. Ошондуктан жана мен кайрылдым, мына биздин секциянын атынан дагы бир жолу кайрылгым келет. Азыр урматтуу мекендештер, эгер сунуштарыңыздар болсо келиңиздер, бериңиздер, биз угуп карап чыкканга даярбыз.
Рахмат Нурлан Турганбекович. Катышуучуларга берилген маалымат үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ушу менен түз эфир соңуна чыкты. Каналдан алыстабаңыздар. Спасибо участникам за предоставленную информацию. На этом прямой эфир подошел к концу. Оставайтесь на нашем канале.